Калышкан көп жакшы эмелерди кылабыз да. Анан ойлоруңар болсо айтып, мындай бир школдогудай отуруңуздар деген ойдо айтып атам да. Сизчи? Мен болсо азыр ойлонуштуруп атам. Негизи атам жактан кетсем, юрист болуп кетем деп аткам же болбосо соода жакты, маркетолог, маркетингдин сферасын. Азыр ошо эки жакты караштырып эметип атам. Россияда көп окуу жайлар бар: Москвада, Белгороддо, Санкт Петербургда академия внутренних дел. Силер обязательно эле бүткөндөн кийин эмеси болбосоңор да, юридический образованияны ошол жерден алсаңар. Кантип ушу тандоого келип, мен милиция болом деп тапшырдыңыздар беле? Мен тогузунчу класста эле айтып жүрчүмүн, мен милиция кызматкери болуп иштейм эле, мен иштейм депчи. Простой рядовой милиционерден баштап, ушу полковникке чейин жеттик, сержанттан баштап. Жумабек байке, иштериңизге ийгилик каалайм. Бул милиция кызматкери дагы, менин билишимче, оор эле кесип болуш керек. Силерге ошо бизди коргоп, мурун Манас аталарыбыздын учурунда Манас ата 40 чоросу менен кыргызды коргогон экен. Эми милиция кызматкерлери мынтип чет жактардан бизди коргоп келатасыздар, силерге чоң рахмат айтам. Окууңар ийгиликтүү болсун. Силерге азыр только бир ойлош керек: окуу, только окуу.